Охо, 1 600 000 сомго, туугандар, 6 сотик чек, могул жерде жакшынакай болгон беш комнаталуу, фундаменти менен куюлган ушул жер сатууга чыгып калды, достор. Биз азыр Өзгөн шаарынын Большевик айылында турабыз. Могул жерде Өзгөн Кара Шыра жолунда, туугандар, центральный жолго сиздер ушул жерден 5 мүнөткө жетпей эле жетип барат экенсиздер, достор. Чектин узунуна келе турган болсок, 30 метр экен, туурасына келе турган болсок, 20 метр экен. Анан мына фундаментти көрүп атасыздар, достор, фундаменттин узуну 11 метр, туурасы 10 метр экен. Планировка өтө сонун болуп туруп, туугандар, биз айттык го беш бөлмөлүү деп. Анан бул жерге санузелдин да местосы калтырылган, ар бир комнаталар толтурулган, толтуруштун кажети жок. Фундаментти, туугандар, стандарт кылып куйган, подушканы калың куюптур, арматураларды да көрүп атасыздар, достор. Эми чек араларына келе турган болсок, примерно мен силерге азыр көрсөтүп коеюн, достор. Мына мени карап туруңуздар, туугандар, видеону көрүп, лайктан басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Мына ушудан көрүңүздөр, мынакей стойкадан баштап түз келет, түп түз барганда она туштагы ташты көрүп атасыздарбы? Мына ушул ташка барат экен, достор, көрдүңүздөр, э. Анан мына ушул тараптагы жаратылышка бир катар көз чаптырып койсоңуздар болот. Ушул тарапта чоң канал бар экен, канал түп түз эле Мырзакенди таза суу менен камсыздап турат экен, достор. Баягы Өзгөн анан Кара Шоро жолунан 5 мүнөттө эле кирип келесиздер. Документ жагына келе турган болсок, так дан экен, экинчи хозяин болуп жашайт экенсиздер. Анан айланасы полный тосулган, сырттан эч кандай мал жандык ичкери кире албайт экен, достор. Кошуналар дагы баары ушул жерде жашайт экен. Анан кошуналар өтө жакшы инсандар экен, достор, көрдүңүздөрбү, өтө сонун экен. Документти аласыз, чекти сатып аласыз, экинчи хозяин болуп мына ушул жерде жашап каласыздар. Так, бул жерге жашоо аябай ыңгайлуу. Мынакей кошуналарды көрүп атасыздарбы? Суу келген, свет келген, кыскасычы, достор, зыңк жер экен да, өтө сонун жер экен. Эми сатып алсаңыз, мына ушул жерде 5 мүнөттөрдө мына Большевикте жаңы курулган мына жерде мектеп бар экен, ал жерге 5 мүнөттө барат экенсиз. Балдар бакчасына дагы 5 мүнөттө барат экенсиз. Мектеп бар экен. Медресеге барам десеңиз, кааласаңыз, Мырзакеге медресеге барасыз. Негизи өтө сонун локацияда экен, достор. Ушул жерди сиздер колдон чыгарбаңыздар. Баасы арзан коюлду. Большевиктин так эле ушундай центринен, айылдын ортосунан 1 600 000 сомго мындай чек табыш кыйын, достор. Көрдүңүздөр, э? Чек алган адам эч качан утулбайт. Биз азыр көчөгө чыгабыз, ориентир адрестерин сиздерге толук даана кылып түшүндүрүп берет. Үйүнүн эле маңдайкы бетинен көрүп атасыздар, мына жерде асфальт жол. Кыскасы, чоң жолдон үйгө келгиче асфальт жол менен келет экенсиз. Өтө сонун жерде экен. Биз турган бул центральный көчө, Өзгөн, Мырзаке, дальше Кара Шоро жака келип турган көчө, туугандар, көрдүңүздөр, а? Сиздер Өзгөндөн келе жатканыңызда Мырзакеден өтөсүздөр, андан кийин Большевик айылына келген болсоңуз, туугандар, оң жака бурулсаңыздар, караңыздар, Сулайманов Токтомурат атындагы ушул көчө менен түп түз эле жүрсөңүздөр, мына жерде мурунку Большевикте эски мектеп бар экен, андан кийинкиде уже жаңы мектеп курулуптур. Эгерде сиздер бул жагы Кара Шоро тараптан келаткан болсоңуздар, достор, жолдун оң жагында мынакей азык түлүк дүкөнү бар экен, Сулайманов Токтомурат көчө менен түп түз барасыздар. Достор, бул центральный көчөдөн примерночи 5 мүнөткө жетпей эле баягы сатып жаткан чекке жетип барат экенсиздер, достор. Көрдүңүздөр, э? Жолу тегиз, биз айтып аткан мынакей каналдагы суу, ал жагынан вообще проблема жок, достор. Охо KG каналынан кызмат керек болгон болсо, анда байланышка чыга бересиздер. Ушул видеого лайктан басып, каналга катталганды унутпаңыздар.